Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 29-июль 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда эртең мененки курстарды көрүп алыңыздар, туугандар. Эгер оор келбесе, видеого лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер, туугандар. Биз баштадык. Жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 0,958. Күнгө дүйшөмбү, туугандар, дүйшөмбү күнгө карата эртең мененкиси ушундай болуп атат. Азия Трейд, достор, Азия Трейдде доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 95,9 тыйын. Эки обменканы бир көрүңүздөр: доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 0,94,8 тыйын. Бул жерди көрүп алыңыздар: доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 95,5 тыйын. Мынакей, бул Жетигенде болсо доллар 83 сом 70 тыйын, рубль 0,95,8 тыйын, юань 11 сом 30 тыйын, лира 2 сом 50 тыйын. Туугандар, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Азырынча ушундай болуп жатат. Түштөн кийин өзгөрүү болсо, көргөзүп беребиз. Биз менен болуп, каналга катталып туруңуздар, эгер каттала элек болсо.